Assalamu алейкум. Кандайсыздар? Биз бүгүн курут жасайбыз. Апамдын сүзмөсүнүн суузу сарыгып курт жасаганга даяр болуп калды. Алгач биз куртка кошулуучу кошумчаларды даярдап алабыз. Мынакей былтыр күзүндө каккылап кургатылган кара өрүктү мынтип өткөргүчтөн майдалап өткөрүп алабыз. Бул өрүктү айрымдар кайналы деп айтышат, бирок бизде кара өрүк деп эле айтылат. Кара өрүктөн соң кийинки кошулмабыз бизде бул быштак болот. Мынакей быштак 10 литр тартылган сүткө 500 грамм айранды куюп аралаштырып, аны жай отко бир эки кайнатып алат. Кайнаткандан кийин ал быштак айланат. Быштактын суусун сарыктыруу үчүн биз калтага куюп туруп коюп коебуз бир жарым саатка. Жарым сааттан кийин суусу сарыгып, мынтип сонун быштак даяр болуп калат. Мына азыр өзүңүздөр видеодон көргөндөй бул видеодо кара өрүктүн кагы, чөбүгө кошулган курут, сүзмө жана быштак турат. Быштакты эмне үчүн кошобуз? Бул курутту аябай күдүрөк болуп, жегенге баягы ооска салганда ээрип кете тургандай болуш үчүн. Ал эми кара өрүктү бир өзүнө кычкылтуулукту бериш үчүн кошобуз. Чөбөгө даамдуу кылып, май даамданып турат. Ошол себептен чөбөгөнү кошобуз. Айрым бул өзгөчө таластыктар бул чөбөгөнү тывыт деп айтышат. Мынакей азыр даяр болгон аралашмага мамам тоолуктоп столдун үстүнө коюп атат. Ал эми мен буларды иретине келтирип тактайга тизип жатам. Өзүңүздөр көргөндөй азыр бул кичинекей балдарга дагы жагат. Өзгөчө витаминге бай курутка айланды. Эмне дейле, курутубуздун баягы жеген да жебеген да арманда дегендей даамы аябай сонун болду. Мынакей курут даяр болду. Эң сонун балдар үчүн бул жештүү